Салматтарбы немесе ке ошондо программасы. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн кең байлыктары менен байланышкан маселелер боюнча коопсуздук кеңешинин жыйынын өткөрдү. Мурда айтылган бир топ пикир ачык айтылды жана дегеле коопсуздук кеңеши акыркы мезгилде мамлекеттеги эң маанилүү маселелерди талкуулап, алар боюнча чечим кабыл алган уюмга айланып баратат. Башка маселелер катарында президент бүгүн бир адам алтын кендери үчүн 41 лицензия сатып алган факты келтирди. Баш прокурордун айтымында анын фамилиясы Жумаев жана анын тоогин тармагына эч тиешеси жок. Колуна мынча алтын лицензия топтогон адам эч жакта иштебестен бүткүл калган өмүрүн бакубаттыкта жашай алат. Айрым компаниялар 2-3 лицензия сатып алып эле өмүр сүрүп келет. Тоогин тармагында иштеген адистердин айтымында Кыргызстандагы алтын жана башка кендин баары акыркы 5-6 жыл ичинде сатылып кетти. Алардын көпчүлүгү чет өлкөлүк компанияларга тийди. Бирок алар кендерди иштетүү жөнүндө ойлоп да койбойт, анткени лицензияларды кайра сатуу өзүнчө бизнеске айланып кеткен. Лицензия банкка акча салып же алтын сактап койгонго окшош. Жана мындай иштердин баары мурдагы жогорку бийликтин уруксаты менен же алардын өздөрүнүн катышуусу менен болгон. Мисалга, мурдагы вице-премьер Дүйшөнбек Зилалиев геология боюнча мамлекеттик комитетти башкарып турганда эч жакта иштебеген өзүнүн тууганына алтын жана Акиташ кендери боюнча биринчи лицензияны жаздырып койгон. Бүткүл геология тармагын башкарып жаткан адам өзү ушинтип жатса, анын орун басарлары же бөлүм башчылары эмне кылганы түшүнүктүү жана комитеттин төрагасы ар бир 3-4 жылда алмашылчу. Бул комитетти Зилалиев башкарган 4 жыл ичинде бардык болуп 2000ге жакын лицензия берилген жана дал ушул Зилалиевдин учурунда МАМ геология, өндүрүш, энергетика жана кен байлыктар комитети болуп кайра түзүлгөн. Демек, мындай мамлекеттик кызыкчылыктарга каршы келген иштерге өкмөт өзү барган. Ал эми мурдагы президент Алмазбек Атамбаев ар бир чоң жыйында ага чейинки президенттердин баарын сындап, алар лицензияларды өтө арзан саткан. Ошондуктан аларды кайра сатуу базары пайда болгон деп билдирчү. Жана дал ушул Атамбаевдин учурунда Зилалиевке окшогондор кызматтан көтөрүлгөн. Президент бүгүнкү жыйында акыркы 9 жыл ичинде МАМ геологиянын мурдагы 5 жетекчисине каршы кылмыш иштери козголгонун белгилеп кетти. Бул тармакта иштегендердин баарын алганда болсо, жалпы жөнүнөн 100ге жакын адамга кылмыш иштери ачылган. Алардын көпчүлүгү коррупция мернелери боюнча. Канча катуу жаза карылса дагы, коррупция бардык жерде чиновниктерди өзүнө тартып турат. Муну атайлап коррупциялык схема түзүп, ошол Тоокен тармагындагы комитетте иштеп аткан жетекчилери, орун басарлар, ошол эле кызматкерлер башында турган өзгө схемачы болуп эсиңерби? Жана эң кымбат коррупция бийликтин өзүндө түнөк алган. Мисалга, Контордон кийинки 2-чи алтын кени жер үйгө тендер жарыяланганда өкмөттүк комиссия жеңишти өзүбүздүн Кыргыз алтын концернине эмес, орусиялык компанияга берген. Алар 100 миллион долларды карызды төлөйбүз деп убада берген, бирок андан ары эч деле жылыш жок жана Кыргызстанга андан башка эч пайда да түшпөйт. Көтөрүлгөн башка негизги маселелер экология жана инвестицияларды коргоо. Кыргызстандын кен байлыктарын иштетүү үчүн чет мамлекеттин атайын келген компаниялар жергиликтүү калктын катуу каршылыгына дуушар болот, анткени өкмөт аларды жакшылыктуу коргой албайт. Андай митингдердин бири эки эле апта мурда Бишкектин Борбордук аянтында дагы уюштурулду. Бирок абал оңолобу, оңолбойбу, так баары бир эмгиче белгисиз. Ошондо саламат калыңыздар.